Урматтуу, бүгүнкү мынакей 2021-жылдын 21-мартында Кочкор районунда өтүп аткан Нооруз майрамынын алкагында салбурун оюну, ат чабыш оюндары өттү. Ошол жерде бул тайган жарышта чырга сүйрөө боюнча, тайгандын күлүктүгүн сыноо боюнча биринчи даражада диплом менен Кочкор районунун тургуну Молдалиев Хабиб, Молдобаев Хабиб биринчи орунду алгандыгы үчүн сыйланат. Туугандар, 3000 сом. В кавычках Кубанычбек деп коет. Жана бербейсиңер, омай эртеден бери эч бере элек турбайсыңар. Эмне? Байгени айтам. Мына байге. Эртең көп көз деген. Так, ошондой эле экинчи даражада диплом менен аты эмне тайга я? Кран, Каркыра. А, Каркыра деген тайганы экинчи даража дипломду утту бүгүнкү ошо салбурун оюндарында Молдобаев Хабиб экинчи место үчүн да сыйланат, 3000 сом. Анын ээсин бөлөгүрөөк айтып койдулар мага эми кармат. Тияктан айтып калам. Мына бүгүн 21-март Нооруз майрамына карата Кочкор райондук администрациясынын тарабынан тайган жарыш. Жарыш боюнча үчүнчү даража диплом менен Осмоналиев Таалайбек сыйланып атат, мынакей. Чек жеген бала. Чек жеген бала, мынакей. Кайсылай, кайсы келди? Кут болсун. Сары? Мойнок, рахмат. Акча жок. Акча бербейсиңер. Сен неме? Сизге жок экен я. Сен спонсор болуп атам деп камера ачып туруп элечи. Өзү костюм. Сүйлөп турчу. Мен акча койсом болмок экен ошо. Сындырып туруп.